Уважаемый Аскар Акаевич, уважаемый специальный представитель Генерального секретаря ООН господин Питер Мерем, уважаемые представители стран-наблюдателей, уважаемые соотечественники, дамы и господа. Прежде всего хотел бы выразить мою искреннюю признательность лично вам, Аскар Акаевич, и в вашем лице всему братскому народу Кыргызстана за предоставленную нам возможность провести сегодняшнюю встречу, нашу встречу в гостеприимном Бишкеке. Наши народы связаны не только общность границ, но и исчисляемые столетиями исторические, культурные и духовные связи. Возможно, это и является объяснением того, что руководство Кыргызстана еще в 1992 году изначально проявив искреннюю заинтересованность в политическом разрешении наших проблем, первым направил в Таджикистан свою миротворческую делегацию. Хотел бы отметить, что руководство Кыргызстана всегда отличало взвешенность и доброжелательность в подходе к таджикской проблеме. Уважаемые друзья, межтаджикские переговоры подходят к заключительному этапу восстановления мира, стабильности и гражданского согласия на многострадальной таджикской земле. Последние месяцы в результате политической воли и гибкости, проявленной сторонами на встречах в Москве, Хосте, Тегеране и Мешхеде, наметился ощутимый прогресс на межтаджикских переговорах. Главным реальным достижением всего этого является сохраняющееся вот уже более 5 месяцев состояние перемирия в бывших зонах вооруженного противостояния. Подписаны наиболее важные документы, в числе которых протокол по военным вопросам и положение о комиссии по национальному примирению, которое призвано реализовать договоренности, достигнутые в ходе межтаджикского диалога, способствовать созданию атмосферы доверия и взаимопрошения, налаживанию широкого диалога различных политических сил страны в интересах восстановления и укрепления гражданского согласия в Таджикистане. Народ Таджикистана увидел в этих документах реальную возможность осуществления своих надежд на мирную жизнь для созидательного труда во имя строительства нового суверенного Таджикистана. Сегодня все уже осознают, что мирному диалогу нет альтернативы. Поэтому мы прибыли в Бишкек с твердым намерением преодолеть оставшиеся разногласия во имя высших интересов народов Таджикистана, их стремление к консолидации, возрождению и процветанию своей Родины. Надеемся, что ради этих высоких целей нам удалось сохранить атмосферу доверия и взаимопонимания, которая установилась в диалоге с нашими соотечественниками, и на этой почве найти пути компромиссного решения оставшихся вопросов. И сегодня, благодаря нашей общей твердой воле, при активном содействии моего брата Аскара Акаевича, президента Кыргызской республики, и больших посреднических усилий спецпредставителя ООН господина Мерема, нам удалось подписать 2 важных документа. Это Бишкекский меморандум и протокол по политическим вопросам. Подписание этих документов мы рассматриваем как существенный прорыв
на завершающем этапе межтаджикского переговорного процесса. Мы очень близки к своей благородной цели. Осталось лишь сделать еще один шаг ради спокойствия своей страны. Уверен, что наша встреча в этом прекрасном зеленом городе Бишкеке ускорит начало деятельности комиссии по национальному примирению. В заключение хотел бы еще раз выразить искреннюю благодарность глубоко уважаемому Аскару Акаевичу, специальному представителю генерального секретаря ООН господину Дитриху Мерему, представителям стран-наблюдателей на межтаджикских переговорах за их моральную поддержку и усилия, направленные на скорейшее достижение мира и стабильности на многострадальной таджикской земле. Спасибо. Спасибо огромное вам. Поздравляю вас. Biz кезінде аябай қатты учуралдаганбыз, ушул мезгилден пайдаланып, чегераны чечип алышыбыз керек депчи. Бирок тилекке каршы, анда силер мектепте окуп аткан болсоңор керек эле, азыркы могул жигиттер. Чегераны чечип алуу жолу бизге аябай ыңгайлуу мезгилдерде бул 96, 97, 98 жылдар эле. Ошондо Тажикстан жападан жалгыз Кыргызстанга сыйынып, жалгыз кыргыздар бар экен, биз аман калдык деп бизге сыйынып турган мезгилде. Мен ошол кезде дагы жогорку кеңештен сүйлөгөндө, могул жигиттер азыр жаман көрүп аткандай ошол кезде да жаман көрүшкөн. Эртең курсак тойгондо бизге сес көрсөтөр күндөрү да алыс эмес деп айттык эле. Мына ошол мезгилде чегараны чечип алыш керек эле. Тилекке каршы бийлик эле жамандай бересиз деп айтасыңар, сабатсыз мамлекеттик саясат жүргүзүүнү билбеген, мамлекеттик административдик иштерден таптакыр сабаты жок киши президент болуп калган кесепетинен бизге караганда сабаттуураак, тажрыйбасы мол. Өзбекстанды Каримов аябай тажрыйбасы мол киши. Тажикстанды жетекчилер, Казакстанды ошондой жетекчилер башкарганын кесепетинен биздин окумуштууну алдап кетишкен. Баленин баары, балекеттин баары Нукус келишиминде башталган. Нукус келишимине кол коюп койгон. Эгерде бүгүн чечүүнүн жолу барбы деп атасыздар, бар. Эгерде бизде тарыхый документтер бар, Союздун мезгилинде кандай чарба жүргүзүү чегарасында болгон болсо, административдик чегаралар, ошол мезгилде калуусу керек деген келишимге кол коюлган кагаз бар. Мана ошол кагазда туура туруп, бекем туруп, Модумаров койгон 1000 протоколбу, Акаев койгон 15 протоколбу, Бакиев койгон 20 000 протоколбу, кайсы протокол болсо дагы ошол Союз тарап аткандагы келишимге таянып туруп маселени чечсе болот. Ал үчүн эмне керек? Каруу керек. Ал үчүн күч керек. Ал үчүн мамлекеттин күчтүү бир кандайдыр бир кароосу керек. Мына көрүп атасыңарбы, биздин аялдар, ошол аялдарга 1000 жолу рахмат. Биздин жигиттер колдорунда эч нерсе жок, ошол чегарада турат. Бизге окшоп могул жерде отуруп алып, акыл сынын аткан жок. Саламатсыздар, урматтуу достор, урматтуу Facebook колдонуучулар. Кече же мурда күнү окуп калдык. Ошол Кумтөрдөн алтын казган компаниядан биздин Кыргызстандын айрым жарандары 150 000, 200 000 деген доллардан атайын акча алып турушчу экен. Суроо жаралат. Булар мындай акчаны алуу үчүн эмне кызмат кылып беришкен? Эмне иш кылып беришкен? Булар ошол Кыргыздын орток байлыгы болгон Кумтөрдөн түшкөн акчадан 200 000 деп долларларды алып туруш үчүн Кыргызга эмне кызмат кылышкан? Албетте, бул боюнча депутаттык комиссиядагы, атайын органдардагы өздөрүнүн иштерин алып барар, бирок эл билиши керек го. Ошончо акчаны ошондой
алтын каскан компаниясы буларга эмне үчүн төлөп турган?